Баткен мамлекеттик университети өлкөбүздүн түштүк батышында жайгашып, билим берүүнүн, илим изилдөөнүн борбору катары саналып келет. Баткен облусунун жаштары учурда алыш барбай, бат мууга тапшыруу менен сапаттуу жана заманбап билимге ээ болууда. Окуу жайыбыз ар тараптуу өнүгүү жолуна түшүү менен бүгүнкү күндө Баткен облусунун бардык мекеме ишканаларын кесипкөй кадрлар менен камсыздоону өз милдетине алган. Биздин окуу жайдан жергиликтүү жаштар гана эмес, коңшулаш мамлекеттердин жаштары да билим алып келет. Баткен мамлекеттик университети Кыргыз Республикасынын президентинин 2000-жылдын 25 июлундагы номер 190 жарлыгы менен түзүлүп, жаш окуу жай болгонуна карабастан, өлкөбүздөгү жогорку окуу жайлар арасында алдыңкылардын катарына кире алды. Баткен жергесинде бирден бир жогорку билим берүүнүн, илимдин, маданияттын булагына айланган бул окуу жай түзүлүшү боюнча Кыргызстандагы башка жогорку окуу жайлардан кескин айырмаланат. Облустун географиялык абалына жана жергиликтүү элдин турмуш шартына байланыштуу университеттин башкы окуу имараты Баткен шаарында жайгашкан болсо, анын окуу түзүмдүк бөлүмдөрү бири-биринен 170 чакырымдан 340 чакырым алыстыктагы аралыкта орун алган. Атап айтсак, Кызылкыя шаарында Кызылкыя гуманитардык педагогикалык институту КГПИ жана Кызылкыя технология экономика жана укук институту КТУИ, Сүлүктү шаарында Сүлүктү гуманитардык экономикалык институту СГЭИ жана Сүлүктү педагогикалык колледжи СПК, ал эми Баткен шаарында Батмуунун көп тармактуу колледжи, Ыйман гимназиясы жана университеттин башкы имараты, корпусу жайгашкан. Университеттин материалдык техникалык базасы талапка ылайыктуу. Кесипкөй адистерди даярдоо үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Окуу процесси жалпы 17 окуу корпусунда жүргүзүлүп, заманбап техникалык каражаттар, интерактивдүү доскалар менен жабдылган. Интернет түйүнүнө туташтырылган компьютердик класстар, 6 окуу лабораториялар, окуу өндүрүштүк устаканалар, китепканалар, музейлер, 150 орундуу жатакана, 6 медпункт, 8 заманбап стандарттык спортзал, 4 стадион бар. Баткен мамлекеттик университетине экономика илимдеринин доктору профессор Айдарбек Докторович Гыязов ректор болуп шайлангандан бери 2 жылдын аралыгында бардык окуу түзүмдүк бөлүмдөрүндө капиталдык оңдоо түзөө иштери жүргүзүлүп, жылытуу системалары жаңыланып, эшик терезелер алмашылды. Ошондой эле университеттин окуу түзүмдүк бөлүмдөрүнүн материалдык техникалык базасын чыңдоонун үстүндө бир топ алгылыктуу жумуштар аткарылууда. Окуу жай күндүзгү жана сырттан окутуу формаларынын негизинде 5 жогорку магистрдик билим берүү, 14 жогорку бакалаврдык билим берүү багыты, 21 орто кесиптик адистиктер боюнча кадрларды даярдоодо. Баткен мамлекеттик университетинде учурда жалпысынан 13 миңден ашуун студент билим алса, алардын 12 миңден ашууну контракттык, 500'гө жакын студент бюджеттик негизде билим алууда. Университет алгач түзүлгөн жылдары профессордук окутуучулар курамынын сапаттык көрсөткүчүндө маселелер болуп келген болсо, учурда бул жаатта жакшы иштер жүрүп, талапка ылайык курамга ээ. Атап айтсак, учурда 4 илимдин доктору, 5 профессор, 47 илимдин кандидаты, доценттер, ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалимдери, бир нече билим берүүнүн мыктылары, спорттун эл аралык класстагы чеберлери эмгектенип, тиешелүү багыттар боюнча студенттерге билим берүүдө. Ал эми эл аралык байланыштар боюнча Батмуу бир нече мамлекеттердин жогорку окуу жайлары жана эл аралык фонддор менен узак мөөнөттүү келишимдерди түзүүгө жетишти. Алар Россия Федерациясы, Түркия Республикасы, АКШ, Германия, Өзбекстан, Кытай Эл Республикасы, Индия, Малайзия сыяктуу мамлекеттердин жогорку окуу жайлары болуп саналат. Андан сырткары Дианет фонду менен Түркиянын билим берүү илим министрлигинин алдындагы дин иштери боюнча департаменти менен келишимдер түзүлдү. 2021 жыл Түркия мамлекетинин колдоосу жана каржылоосу аркылуу Батмунун базасында Ыйман гимназиясы ачылып, октябрь айынан баштап окуучуларды кабыл алып, учурда бул гимназияда 160 окуучу билим алууда. Ошондой эле Сүлүктүү шаарында Баткен мамлекеттик университетинин базасында 50 орундуу бала бакча ачылды. Мындан сырткары Россия Федерациясынын федералдык мамлекеттик бюджеттик жогорку кесиптик билим берүү мекемесинин Менин атындагы Нижегород мамлекеттик педагогикалык университети, Россия Федерациясынын Морозов атындагы Воронеж мамлекеттик Токой техникалык университети, Державин атындагы Тамбов мамлекеттик университети, Россия Федерациясынын Платов атындагы Түштүк Россия мамлекеттик политехникалык университеттери менен академиялык мобилдүүлүк, тажрыйба алмашуу, конок лекцияларды уюштуруу жана илим изилдөө иштерин биргеликте жүргүзүү максатында келишимдер түзүлүп,
Учурда ал окуу жайлар менен тыгыз кызматташтыкта иш алып барылууда. Билим берүү кызматын экспорттоо менен Батму билим алуу миграциясына көмөк көрсөтүү максатында жакынкы коңшулаш мамлекеттерден студенттерди кабыл алууда. Баткен облусу Өзбекстан жана Тажикстан республикалары менен чектеш жайгашкандыктан бул өлкөлөрдөн биздин окуу жайга келип билим алгандардын саны 5000ден ашуун. Батму эл аралык фонддор менен биргеликте буга чейин бир катар долбоорлорду ишке ашырып келген. Башкача айтканда, АКШ'нын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан Батмунун базасында Баткен Америка борбору ачылган. ЮНИСЕФ Кыргызстан фонду тарабынан көп тилдүүлүк программасы каржыланган. Мындан сырткары Түрк кызматташтык жана координация агенттигинин колдоосу менен Батмунун башкы имаратына 2 түрк тилин үйрөтүү борбору ачылуу алдында турат. Учурда Батму Баткен облусу үчүн келечектеги жаш илимпоз окумуштууларды даярдоонун очогуна айлана алды. Бул багытта окуу жайдагы тарыхчы окумуштуулар тарабынан тарых профилинин студенттери менен биргеликте 2016 жылы Баткен аймагында биздин заманга чейинки 2000 жылдыктарга таандык аска таштарга чегилген байыркы сүрөттөрдүн топтомунун 10 объектиси табылып, изилдөөгө алына баштаган. Ошондой эле окуу жайдын базасында Айгүл Тоо тарыхый музей комплекси ачылып, анын ишин өнүктүрүүгө университет тарабынан 1 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, изилдөө иштери уланууда. Мындан сырткары, окуу жайда Баймабай республикалык, эл аралык деңгээлде илимий практикалык конференциялар өткөрүлүп келет. Бүгүнкү күндө Баткен мамлекеттик университети өнүгүүнүн жаңы багытына түшүү менен бирге, акыркы учурда өзүнүн каражатынын эсебинен 2022 жылдын 1 сентябрына карата башкаруу кызматкерлери үчүн 11 кааналуу имаратын, 200 орундуу Ыйман гимназиясынын жаңы имаратын ачып, ишке киргизди. Мындан сырткары, заманбап ысык суу, суук суусу бар, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ыңгайлуу ажаатканы курулуп бүткөрүлдү. Батмунун окуу түзүмдүк бөлүмдөрүнүн материалдык техникалык базасын чыңдоонун үстүндө бир топ алгылыктуу жумуштар аткарылууда. Ал эми 100 орундуу 2 жатакана, спорт залдын имараттары башталуу алдында турат. Учурда биздин университет илимий чыгармачылык потенциалы жогору, атаандаштыкка жөндөмдүү, эмгек рыногуна шайкеш келүүчү адистерди даярдоо аркылуу, коомдун социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыз кылуу деген миссиянын үстүндө иштеп, студенттерге жакшы шарт, жагымдуу атмосфера түзүү менен татыктуу тарбия, сапаттуу билим берүү аркылуу зор ийгиликтерге жетишүүнү көздөп аракеттенүүдө. Батму окуу менен ишкердикти айкалыштырган окуу жай.